Ассаламу алейкум рахматуллах достор. Бул видеого мен даярданбастан өзүм сөзүм баштайын деп чечтим. Бул окуу тууралуу эмнеге вообще окушубуз керек, эмнеге илим алышыбыз керек, илим билимге кызыгышыбыз керек, жана келечекте кандай өзгөрүүлөр болот. Мен оюмча негизи ар бир адам илим билимге кызыгыш керек. Диний илим болсун, кандай илим болбосун, жалпысынан вообще негизи саморазвитияны айтам да. Себеби могул мен азыр айта турган сөзүм көбүнчө 16, 17, 18 жаштагы жаш балдарга эмес, уже жигиттерге, эркектерге болмокчу. Негизи ар бир адамда өзүндө бир наставник болуш керек экен. Улуу агасы ошого жол көрсөтүп айтып бере турганчы, тилекке каршы менде жеке андай адам болгон эмес. Анан кийин жашоодогу көптөгөн нерселерди, баягы жолду, сага эмне пайда, эмне зыянды өз жон териң менен сезип, кайсыл нерседе пайда бар, кайсыл нерседе пайда жок, бир видеолорду көрүп, адамдар менен аралашып жүрүп, ошол нерсени өзүмдө мындай сездим да. Анан кийин силерге айтарым, негизи кара жумушка иштегиңер келбесе, кара жумушта иштеп, колуңар менен кыйналып, же ошондой бир иштеп жан баккыңар келбесе, анда мен бере турган кеңешим окуш керек. Кандай окуу болбосун, окуш керек. Мен окуу дегенде максат бул жөн эле диплом алып же диплом алып коюп же аттестат алып коюп корочка ал нерсе эмес, прям сен сүйө турган нерсе да. Чоң окумуштуулар дүйнөдө Нобель сыйлыгынын ээси окшойт, адашпасам, Ноам Чомски же Хоам Чомски деп коет. Бул өтө чоң интеллектуал да, 21-кылымдын өтө чоң интеллектуал адамы. Ал адам айтат, эгерде сен бир ишти кылып, ал иштен рахат албасаң, сен кулсуң дейт да. Сен ошол жумуштун кулусуң. Мисалы, мен бир ишке кирдим дагы, анан кийин мен ошол акча үчүн эле иштеп атам. Мен максатым баягы ал жумуштан бир рахат же кайф албайм. Жок, акча үчүн. Кайсы жумуш деп коет? Мисалы, стройка, же мисалы жанагы упаковщик, же нан жапкыч, ушундай сыяктуу жумуштарчы. Анан эгерде сен чындап эле ошол өзүң нан жапкан ишиңди сүйсөң, эгерде сен ошол сварка менен же стройка менен иштеген жумушуңду сүйсөң, анда башка иш ал баягы сенин жашооңдун бир бөлүгү да. Эгерде андай болбосо, мисалы өзүңдө кызыккан нерселер жок, өзүң жашоодо эмне талап кыларыңды билбейсиң, ошол себептен баягы сага башка бирөөлөр эмне кылыш керек, сен ошону кыласың да. Өзүңдүн нафсыңды, өзүңдүн баягы ичиңдеги потенциалыңды текке нары четке коюп туруп, бирөөлөр эмне дейт, ошол жумушту кыласың, башкалар, туугандар эмне дейт, ошол ишти кыласың. Эгерде сенде өзүңдө баягы видение жок болсочу, ошон үчүн бул союздун малындагы жанагы образование бул башка, азыр доор башка. Сен мурунку адамдардын көптөгөн айткан сөздөрү, ай мен биздин заманда мындай эле, анан биздин заманда тигиндей эле, анан мен 25 жашымда же 18-19 жашымда уже мына 2 балам бар болчу, силер эмне кылып жүрөсүңөр деген сөздөр көп болуп атат да. Бул нерсени, урматтуу туугандар, биз жакшылап түшүнүшүбүз керек. Союз малындагы доор ал башка доор, азыркы доордогу бул башка, такыр башка заманда. Мисалы, кандай десем, оюн ойногондор болсо, компьютер менен жеңил уровень бар, өтө жеңил уровень бар, анан өтө орто уровень, анан эксперт уровень бар да. Анан начальный уровень менен сен оюнду ойноп баштасаң, сен ал жакта атышып, кадимкидей баарын утуп эле жүрө бересиң. Эгер орто уровень менен кирсең, билбей туруп оюндучу орто уровень менен кирсең, сен батыраак өлүп каласың. Эгерде эксперт менен кирсең, сен уже кирер менен сен атып кетишет да, атып кетишет же оюндан сен утулуп каласың да, кыскасычы. Эми мурунку ата бабаларыбыздын союз малындагы доордогу жашоо ошол начальный уровеньдеги оюн сыяктуу болчу да. Азыркы биздин маалдагы жашоо болсо бул эксперт да. Жанталашып, жутунуп, тытынып, бир нерсени сууруп, бир нерсе кылып калбасаң, сен артта калып кетесиң. Бул азыркы заман менен мурункуну салыштырып такыр болбойт. Экөөнүн айырмачылыгы ошондо. Анан кийин мурунку доорго иштеген актуалдуу маселелер азыркы доордо бул менин оюмча такыр актуалдуу эмес. Ошол эле мисалы образование. Так, сен 11 жыл окушуң керек, 11 жыл окугандан кийин сөзсүз эме кылышың керек, университетке тапшырышың керек, чтобы университеттен жакшы билим алыш үчүн. Жакшы билимди эмнеге аласың? Кийин сен бир окууга тапшыргандан кийин сен көп акча табасың деген маселе да. Бирок тилекке каршы азыр могу доордо эмне деп коет? Кыскасы мындай дүйнөдө мындай болуп жаткан доор, мен унутуп атам, азыр атын англисче бир сөз болчу да.
капитализм азыр капитализмдин маалында ошо капитализм болуп жаткан себептен кылган адам ийгиликке жетет, кылбаган калып калат да. Ал хоть троечник болсун, хоть отличник болсун, хоть жин болсун, мак болсун, кылган адам ийгиликке жетет, кылбаган адам калып калат. Азыр ушундай доор болуп жатат. Анан кийин ошо айтып өткөндөй эле мурдакы доордогу актуалдуу маселелер азыркы күндө актуалдуу эмес. Ошол эле мисалы университетти бүткөн адам университетти бүтүп туруп бир жумушка кирсе, биздин Кыргызстанда мисалы Бишкекте орто айлык менен бир 50 миңдик жумушка кириши мүмкүн да. Эми ошол өмүрүн мисалы университетке 5 жылга арнап бүтүп анан кирсе 50 миң алышы мүмкүн. Эчтекени окубай туруп мисалы ошол эле бир адам ломбардка барып бир жумушка кирсе, мисалычы ал гос эмес, мындай жумуш деп коелу, кирсе, ал 60-70 миң табышы мүмкүн да. Эми акылы бар адам карайт да, маяка 5 жыл окуу өмүрүмдү короткуча, 5 жыл өмүрүмдү короткуча, ушуну ломбардка кирип эле акча таппайынбы деген маселе келип жатат да. Эми бул жерде биздин урматтуу жаштар жана урматтуу мен кайрылып жаткан аудитория, биздин күнөөбүз жок. Бул система өзү ушундай. Биз тилекке каршы баягы Норвегия же эмне мындай дүйнөдөгү ушундук Финляндия өнүккөн бир мамлекетте жашап жаткан жокпуз. Биз Кыргызстандабыз жана система ушундай түзүлгөн да. Эми бул жерде күнөө сенде же башкада эмес, күнөө ушул система өзүндө. Система ушундай болуп келген, ушундай болуп кетет. Эми системаны өзгөрткөн сен экөөбүз. Мисалы ошол эле жана айтып атпаймынбы? Адам окууну бүтүп туруп же жана жумушка кирет 50 миңдик, же болбосо эчтеке окубай эле 70 миң 80 миң менен кирип же иштеп кетет. Ал адамга выгодный да, анын көз алдындачы. Эми ушул нерсе системаны айтып өттүм. Система бул жерде чоң роль ойнойт да, вообще государственный структура, анын жайгашканы, бюрократиялар, бүт нерселерчи. Андан тышкары самообразование деген нерсе бар. Эгерде адам мисалы ошол ишин сүйсө, бардык эле адам азыр миллионер, миллиардер болуп, ушундук болуп кетпейт да. Ар бир адамдын характеристикасы ар кандай, ушул нерсени түшүнүш керек. Азыр Инстаграм, социальный сеттер бүт бары адамга ушул нерсени баягы таңуулап жатат. Сен либо болуп кет, вообще жесткий болуп кет, же такыр болбол, лох бол дегенчи. Эми көптөгөн жаштар ушул идеологияны көргөн, ушул TikTok поколение, ушул рилсти көргөн, тарбияланган зумерлер буну көргөндө, сен либо до конца болушуң керек, либо болбошуң керек дегенде бир пикир болуп калышы мүмкүн да. Эгерде сага бир иш жакса, мисалы касапчы болуу иши жакса, сен ошол иш менен алектенишиң керек. Же мисалы электричество жакса, сен ошол нерсеге кызыгып, ошол нерсени сүйүп, ошо менен алектенсең, сен уже раб болуп эсептелбейсиң да. Эгерде сага ал нерсе жаксачы, мисалычы. Анан азыр YouTube, интернет деген бар. Эгерде кайсыл бир илимге, билимге кызыксаң, дүйнөдө действительно сен окуйм десең, мисалы мен юристтин окуусун окуйм, ошол жактан адис болгум келет десең, азыркы күндө эгерде мамлекетке байланыштуу эле бир иш ачам деп кагаздар керек болуп калбаса, сен ошол Оксфордтун, ошол Гарвардтын билимин үйдөн отуруп эле телефондон алып кала турган бир маал келди да. Азыр миңдеген, 100 миңдеген лекциялар орус тилине, кыргыз тилине, англис тилинде, өзүнүн оригинал тилинде, араб тилдеринде мисалы которулган лекциялар бар. Эгер адам ошону көрүш менен, бул чындап мындан диплом эмес да, мындай жөн эле кагазды алып, мына мен сварщикмин, гемон варит этип берчи десе, ал эчтекени билбейт. Андай эмес, прям билген специалист болосуң. Эгерде сен билген специалист болсоң, өзүңдүн ишиңди, адвокатское дело болобу, эмне болот, өзүнүн бир окууларын окуп, же курстарына барып, же бир нерселерди кылып, ошону үйрөнүп алып, кийин жанагы университет сага 5 жыл берген программаны сен 2-3 жылда, эгерде сенде өзүңдө шык болсо, ошого жетсең болот да. Ошондой эле мисалы дин чөйрөсүндө, эгерде сен мисалы араб өлкөсүнө барып, бир жакта окуп, эртеден кечке чейин эмете албайм десең, эгерде сен действительно кызыксаң, миллиондогон, миңдеген программалар бар. Именно толебул илимге, илимди кантип талап кылат, кайсы китептерден баштайт, кантип окуйт, фикх, баланча, акыйда, түкүнчө, араб тил, бүт бары даярдалганда болгону. Азыр адамдын өзүнөн да, эгерде ошол нерселерди кылып кызыгам десе, ошол нерселерди кылып кызыгып, окуп, университеттин программасы менен эмес, мындай өзү аракет кылып жетсе болот, китептер мененчи. Эми азыр көрүп жатабыз, көбүнчө ушул университеттерге тапшыргандар, университетти бүткөндөр
көп учурда өзүнүн кесиби менен тилекке каршы иштебейт. Мен мисалы энергетикте бүткөм, бирок мен энергетика менен иштеген жокмун. Эмне себептен? Анткени мен кызыкчу эмесмин, үйдөгүлөрдүн баягы айткан эмесинен ошол жака барып калгам да, мындай кокусунанчы. Силер үчүн, именно силер үчүн 17, 18 же 9 класста бүтүп атканда мен билбейм каяка барышты, эмне кылышты билбейм, анан ойлонуп атам, ойлонуш керек эле деген болсоңор, анда уже бул иштин бүткөн да жигиттер. Ошон үчүн өзүңөрдү жакшылап тааныгыла, силер кимсиңер, кандай сен, кандай күчтүү жактарың бар, кандай алыс жактарың бар. Анан ошого карап туруп, кайсыл жумуш сага туура келет, издесеңер сөзсүз чыгат. Болбосо эң жакшы сабакты жашоо берет. Жашоодо ар кайсы жака киресиң, согуласың, чокко чөсүң, отко киресиң, сууга киресиң, ошентип атып анан өзүңдүн бир эмеңди, жолуңду тапсаң болот да. Буга чейин мен мисалы, мен өзүм жеке көз карашым, мен өзүмдү бир жумушка буга чейин такыр байлап да көргөн эмесмин. Буга чейин мисалы стройкада иштедим, повар болуп иштедим, официант болуп иштедим, массажист болуп иштедим, сварщик болуп иштедим, бетонщик болуп иштедим, арматурщик болуп иштедим. Дагы эмне мындай иштеген иш калган жок да. Анан жыйынтыгында ушундай бир жыйынтыкка чечимге келдим. Мен азыр окуп алайын деп чечтим. Азыр окуп, болушунча мисалы араб тилине, тилдерге көңүл буруп, жана ушул жактан өзүмдүн тармагымды табайын деп жатам да. Бул нерсени мен кеч түшүндүм да. Азыр айтып жаткан жокмун, жок мен мына 28-ге келип алып, мына эми өзүм таптым деп. Өзүбүздү тапканбыз болгону, жашоо өзү сени тарбиялап, кайсыл жакка барарыңды көрсөтүп коет экен. Эми бул индивидуально да, бул мага башкача иштейт, башка адамга башкача иштейт, түкүнчөгө түкүнчө иштейт. Анан ар бир адамдын эгерде бир мисалы 18-20 жашта болуп силердин бир идеяңар, оюңар болсо, анда болгон күчтү ошого таштап, жумшап, ошонун специ болуш керек да, бир нерсенин специ болуш керек. Биз менен Американын мисалы эмеси, айырмасы, эгерде бизде математикадан 2 алып, химиядан 5 алып келсе, биздеги ата-энелер ошо математиканын программасын көбөйтүп, ошонун курстарын берет да. Америкада кандай экен мисалы, ал жактан 5 алып, химиядан 5 алып, математикадан 2 алып келсе, ошо химия тарабын өстүрүп, ошол жагынан күчтүү кылат экен да. Ошон үчүн ал жакта мисалы предпринимательдер, бизнесмендер, өз ишин сүйгөн адамдар көп да. Бизде тескерисинче да, биз баарын билебиз. Так, үй монтип салынат, машина монтип, мындай баары акылдуу да, мындай тупой адам жок да. Советский образование бүт баары ушундай бир тарбияны берип койгон да. Бүт баарын билет. Бирок тилекке каршы көбү миграцияда акча жоктук, кыйналган жашоо, ушунун баары мисалы көпчүлүгүбүздө бар да, сөздүн ачыгычы. Эмне себептен? Ошол эле мисалы образование. Эгер бир нерсеге кызыгып эметсе адам, ага мен ойлойм бул образование деле кереги жок. Өзү китептен башка нерселерден, эгерде чоң бир гос жумушка кирем деп жатса эле, жанагы диплом сөзсүз керек, важип деп жатса, ошол учурда мен ойлойм ошол жакта окуп, анан по ходу жанагы курстардан өтүп койсо, дополнительно чоң бир натыйжасын берет деп ойлойм. Себеби университеттер, чоң университетский программа 4 жыл, 5 жыл, бул менин оюмча бул макоолор үчүн да. Бул лохотрон биздин баарыбызды алдап туруп, жанагы айына 50 000, 100 000ден акчаларын алгысы келет. Башка иш, эгерде сен медик болуп туруп, действительно бир мындай кыйын бир хирург болом, стоматолог болом десең, анда маселе жок, сен оку. Сен окушуң керек. Бирок чисто сварщик болом, электрик болом, башка түкүнчө десең, ал сен окубай туруп, практика жүзүндө башка жактан ошо 2-3 жыл бараткан убактыңды өзүңдүн бир братандарың менен, конкретно электрик братандарың болсо, сварщик братандарың болсо, ошолор менен эле жүрүп үйрөнүп ала турган оку да, негизичи. Ошон үчүн эми ар бирөөнө бул нерсе индивидуально иштейт. Өзүңөр карагыла. Бирок мен азыр могу образование тууралуу айта кеткенде, ар бир адам сүйгөн ишин кылыш керек да. Эмнени сүйсөң, эмнеге кызыксаң, ошону кылгыла да жигиттер. Анан кызыкпаган нерсеге иштеп ал жактан акча табыш, бул макоолук да, бул действительно бул рабство. Работа от слова раб, работа, работа, от слова раб. Просто эле современный колсуң, азыркы акчага иштейсиң, жана бул азыркы берилип жаткан айлык наркотик да. Башка сөз, эгерде сен мугалим болуп, англис тилди ушундук билип, элдердин баарына сабак берип, айына 80 000, 90 000 алсаң, анда машалла, анда ал иште. Бирок убагында башын иштетпей, мага окшоп башын иштетпей убагында тил окубай, англис тилин, башка нерселерди окубай, анан азыр мисалы урулуп, согулуп жүрүп,
мына мен эми түшүндүм, мен муну кылыш керек экен дегендин ордуна сен азыр 18-19-20 жашта болуп, сен азыр мээңди иштетип туруп, бир ишти тандап туруп, ошо майын чыгарып, ошо иштен спец болуп, ошо иштен ийгиликке жетсең болот. Мисалычы. Ал нерсе ар кимдики индивидуалдуу. Өзүңдү эч качан башка адамдарга салыштырба. Меники мындай экен, эмнеге тигиндей. Бардык адамдардыкы индивидуально иштейт бул нерсе. Өзүнүн призваниясын ар бир адам индивидуалдуу түрдө табат. Бардык адамдар окшош эмес. Негизи сөз өтө көп болуп кетти, урматтуу жамаат. Мен кечирим сурайм. Ошон үчүн баарыңарга ийгилик, кандай ишти баштабагыла, кандай нерсе кылбагыла, баарыңар бай болуп кеткиле, өзүңөрдүн миссияңарды тапкыла. Хоть өтүкчү болсоңор, хоть үй салсаңар, хоть билбейм, вертолет айдасаңар, ким болбогула, чыгып өзүңөрдүн миссияңарды таап, өзүңөр сүйгөн ишти кылгыла. Ассаламу алейкум.